Комната суук. Ошол жерде жатасың. Полотенцеңди коюп жатасың. Баклашка алып, ага ысык суу куясың. Баклашканы кучактап алып уктайсың. Ал жакта эч кимге связга чыга албайсың. Сабыры жок адамдар, чыдабаган адамдар акыры айла жок кетет эже. Кыйналып жатагандан кетип жатышат. Ачык айтпайт, бар депчи. Ал барып камап коет. Жатаганда өзүң кетесиң дейт. Жатабасаң отура бересиң дейт. Им легче пойти на войну, чем сопротивляться тюремному режиму. Резко ухудшились условия, перестали топить, не вставляют рамы, очень холодно, перестали передавать с передачи, большие трудности с магазином и так далее. Ларды алып барып кыйнап, согушка барасыңар. Бирлак айтып, же болбосо кандайдыр бир ошонун ичинде деле. Бул эми ачык айтылбаган нерсе. Атайын кызматкерлер ошолор менен кошо кирип камалган адам болуп, алардын психологиясын буруп, ага да көмбөс алып барып, сиз огон 10 күндө 10 күндөп тыгып ушул нерсеге мажбур кылып туруп, анан кийин согушка алып кетүүгө өздөрүнүн уруксатын колун койдуруп алып атышат. Согушта э. Боюнча биздин клиенттерибиз бар болчу. Ошолдогулардын айтуусу боюнча, эгерде бир түрмөдө да, например, да, зонада бир 60-70 баягы иностранец отурса, ошонун 35-40 кишиси айласы жоктон, ушул кинде ачкачылыктан, суу жоктон согушка кеткенге мажбур болушат. My contract says that I'll be given leave if injured, but that's not the case. They told me that I was going to fight again. If you refuse, they say, we are going to shoot you. Right now, even people missing arms or legs are fighting.